Саламатсыңарбы, урматтуу 10 класстын окуучулары. Кыргыз тили сабагын баштайбыз. Бүгүнкү сабакка керектүү болгон окуу куралдарыңарды китеп, дептер, калем сагыңарды камдагыла жана бул видео сабакты конт коюп көрүп чыккыла. Берилген тапшырмаларды аткарып, өзүңөрдүн мугалимиңерге жиберүүнү унутпагыла. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы мен келечекте ким болгум келет. Ал эми грамматикалык материалыбыз кемтик сүйлөм. Бул сабактан балдар силер кесип жана аны туура тандоо тууралуу маалымат аласыңар. Кемтик жана толук сүйлөмдөрдү колдонуп, кесип тандоо багытында ой пикириңерди билдире аласыңар. Ошондой эле кесипти туура тандоодо өз алдыңарча чечим кабыл аласыңар. Алгач балдар, сабакка киришерден мурда өтүлгөн темалар боюнча төмөнкүдөй суроолорго жооп берип көргүлө. Биринчи суроо: адамдын мүнөзү канча типке бөлүнөт? Биз силер менен мурдакы сабактарыбызда адам жана анын мүнөзү деген темаларды өткөнбүз. Мына ошол темаларыбыздын ичинен биз адам мүнөздөрүн 4кө бөлдүк эле. Бул 4 мүнөздүн түрү холерик, сангвиник, меланхолик жана флегматик болчу. Ошол адам мүнөзүнүн 4 түрү боюнча ким кайсы түргө кирерин жана биздин айлана чөйрөбүздөгү жакын адамдарыбыз кайсы темпераменттин түрүнө кирерин аныкташыбыз керек экен. Экинчи суроо: бир тутумдуу сүйлөмдөрдүн кандай түрлөрү бар? Балдар, грамматикалык темаларыбыздын ичинен биз силер менен бир тутумдуу сүйлөмдөрдүн түрлөрүн өтүп бүттүк. Алар жактуу сүйлөм, жаксыз сүйлөм жана атама сүйлөм. Мына ушул сүйлөмдөргө силер 1ден 2ден мисал келтирип көргүлө. Демек балдар, биз силер менен жаңы бөлүмгө киришип атабыз. Бул иш, кесип жана иш күнү деген бөлүм. Эми силер бул суроолорго жооп берип көргүлө. Кесип деген эмне? Аны кантип тандоо керек? Демек балдар, кесип деген бул атайын билимди жана тажрыйбаны талап кылуучу ишмердүүлүктүн бир түрү. Мисалы үчүн, врач, мугалим, инженер, милиционер жана башкалар. Дүйнө жүзүндө кесиптин аягандай түрү көп. Ал эми адистик болсо, тигил же бул кесиптин физикалык жана руханий күчтү жумшоочу бир тармагы. Мисалы үчүн, биз врач деп атап коебуз. Ал эми ошол врачтардын деле өзүнүн адистиги бар. Алар терапевт, невропатолог, педиатр болуп бөлүнүп кетет. Мугалим деп жалпы кесипти атаганыбыз менен мугалимдер да өз ичинен адистиктерге бөлүнөт. Алар кыргыз тили мугалими, математика мугалими жана тарых мугалими болуп бөлүнөт. Ошондой эле инженер деп биз жалпы кесипти атап койгонубуз менен инженерлер деле бөлүнөт. Алар инженер механик, электрик жана бир нече адистиктерге бөлүнүп кетет. Демек биз кесип жана адистиктин экөөсүнүн айырмасын биле жүрүшүбүз керек. Балдар, төмөнкү диалогдогу сүйлөмдөрдүн толук же кемтик экендигине көңүл бургула. Биринчи сүйлөмгө карайбыз. Сен кайсы кесипти тандадың? Бул сүйлөмдү биз толук сүйлөм деп айта алабыз. Анткени сүйлөмгө зарыл болгон сүйлөм мүчөлөрү, тагыраак айтканда, баш мүчөлөр баяндооч, айкындооч мүчөлөрдөн аныктооч, толуктооч катышты. Демек бул сүйлөмдү биз толук сүйлөм деп атасак болот. Билбейм. Демек бул суроого жооп болуп түштү. Мында кемтик сүйлөм болду. Эмне үчүн дагы эле бир кесипти тандай элексиң? Демек бул сүйлөмдө сүйлөм мүчөлөрү толук катышкандыгы үчүн муну толук сүйлөм дейбиз. Ойлоп көрбөпмүн. Сенчи? Эки сүйлөм катышты бул жерде, бирок экөөсү тең кемтик сүйлөмдөр. Бухгалтер. Кемтик сүйлөм.
Бухгалтер болуу үчүн математиканы жакшы окуу керек. Бул толук сүйлөм болду. Оба. Демек акыркы сүйлөмүбүз дагы кемтик сүйлөм. Балдар, көрдүңөрбү? Демек кемтик сүйлөмдөр негизинен эки же андан ашык адамдардын аңгемелешүүсүндө, сүйлөшүүсүндө кездешет экен. Тагыраак айтканда бул оозеки сүйлөшүү стилине жана көркөм стилдеги каармандардын кээинде диалогунда кездешүүчү сүйлөмдөр. Эми эрежеге көңүл бурабыз. Кемтик сүйлөм деген эмне, толук сүйлөм деген эмне экенин дептерибизге жазып алыңыздар. Кемтик сүйлөмдүн эрежесине көңүл бургула жана дептериңерге жазып койгула. Сүйлөм үчүн зарыл болгон сүйлөм мүчөлөрүнүн толук катышышы же контекстке ылайык кайсыдыр бир сүйлөм мүчөсүнүн кемип айтылышына карай сүйлөмдөр толук жана кемтик сүйлөм болуп экиге бөлүнөт. Толук сүйлөмдөр ойдо болгон сүйлөм мүчөлөрүнүн толук катышуусу аркылуу түзүлөт. Ал эми сүйлөмдүн баш же айкындооч мүчөлөрүнүн бирөө же экөө айтылбай калган, бирок анын кайсы сөз экендиги контексттен, жалпы жагдайдан белгилүү болуп турган сүйлөмдөрдү биз кемтик сүйлөм деп атайбыз. Көнүгүү иштейбиз балдар. Бул көнүгүүнү дептериңерге жазып чыгасыңар. Демек, бул жерде эки тилке берилген силерге. Бир тарапта сары тилкелер, экинчи тарапта көк тилкелер. Алдыңарга бирден суроолор чыгат. Бул суроолорго силер эки түрдүү жооп беришиңер керек. Биринчи тилкеге кемтик сүйлөмдөр менен, ал эми экинчи тилкеге толук сүйлөмдөр менен жооп бересиңер. Мисал үчүн, Асел, сен канчанчы класста окуйсуң? Эгерде биз ушул суроого 10-чу деп жооп берсек, бул кемтик сүйлөм болот. Ал эми мен 10-чу класста окуймун десек, толук сүйлөм менен жооп берген болобуз. Калган суроолорго дагы балдар мына ушундай тартипте жоопторду жазгыла дептериңерге. Кийинки суроо: сен кандай кесиптерди билесиң? Азыркы учурда эмне үчүн кесиптин түрлөрү көбөйүүдө деп ойлойсуң? Сен келечекте кайсы кесиптин ээси болосуң? Тандаган кесибиң үчүн азыр кайсы сабактарды тереңдетип окуу керек? Демек, мына ушул суроолорго кемтик жана толук сүйлөмдөр менен жооп беришиңер керек. Эми балдар, төмөнкү суроолорду өзүңөргө берип көргүлө. Жана бул суроолорго силер кантип жооп берет элеңер? Бир саам ойлонгула. Мен келечекте кайсы кесиптин ээси болгум келет? Бул кесипти тандоого эмне түрткү болду? Мен өзүмдү 10 жылдан кийин кандай элестетем? Демек, мына ушул суроолорду өзүбүзгө берип, кайсы кесиптин ээси болорубуз жөнүндө өзүбүз ой жүгүртүп көрөлү. Балдар, кесип тандоодо изилдөөчүлөр силерге төмөнкүдөй кеңештерди берет. Бул кеңештерди угуп койсоңор, албетте силерге пайда гана алып келиши мүмкүн. Биринчи, өзүңдүн кызыгууңду талдоо менен жөндөмдүүлүгүңдү, ийкемдүүлүгүңдү жана алыңдын жетишине ишенүүң керек. Албетте, кесип тандаар алдында биз өзүбүздүн кызыгуубузду талдашыбыз керек. Ошондой эле жөндөмдүүлүгүбүздү, ошол кесипке карата ийкемдүүлүгүбүздү талдап алышыбыз керек. Ошону менен бирге бул кесипти аркалап кете алышыбызга ишенишибиз керек экен. Экинчиден, бил, кандай кесиптер талап кылынууда? Бул жумуштун өзгөчөлүгү эмнеде? Ишке орношуу мүмкүнчүлүгү кандай? Айлыгы кандай болушу мүмкүн? Албетте балдар, кандай гана кесипти тандабайлы биз. Ошол кесипке карата коомдо суроо талап барбы? Бул кесип менен кийинки турмушта келечекте үй бүлөнү багып кеткенге болобу? Айлыгы канча? Ушул сыяктуу суроолорду да сөзсүз түрдө
өзүбүзгө берип, ага жооп таап, андан кийин ошол кесипти тандасак пайдалуу болот экен. Үчүнчү, окуп үйрөнгөн кесиптик шыгыңды өзүңдүн мүмкүнчүлүктөрүң менен салыштыр. Ата-энең, окутуучуларың, досторуң менен кеңеш. Албетте, биз кесип тандаар алдында ата-энебиз, мугалимдерибиз жана досторубуз менен кеңешип, өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрүбүз менен салыштырып көрүшүбүз керек экен аларды. Акыркы чечимди өзүбүз кабыл алабыз, бирок башкалардын пикирин да угуп коюу эч качан зыянга алып келбейт. Өзүңдүн көңүлүңө көбүрөөк жаккан кесипти танда. Кээ бир учурда айрымдар 2 кесипти же 3 кесипти тандайт дагы, алардын ичинен кайсынысын тандарды билбей башы катып калат. Ошол учурда көңүлүбүзгө эң жаккан, эң жакын, биздин кызыккан жана мүмкүнчүлүгүбүз жеткен кесипти тандашыбыз керек экен. 5. Кошумча дагы 3 кесипке чейин балдар вариантыбыз болуш керек экен. Эгерде бул кесиптерди да өздөштүрүп кетүү мүмкүнчүлүгүң бар болсо, ошол 3 кесипке чейин аларды тандап турса болот дейт. Анткени турмушта түрдүү жагдайлар, түрдүү шарт болушу мүмкүн. Ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет болуп, эгерде сен тандаган кесипке жогорку окуу жайга окуу мүмкүнчүлүгү болбой калса, дагы башка ошол сыяктуу шарт болуп калса, анда кийинки кесиптерди тандоого туура келип калат. Албетте, бул сунуштарды эске алсаңар, кесип тандоодо адашпайсыңар. Анда балдар, ким эмне жумуш аткараарына маани беребиз. Силердин алдыңарга бирден сүрөттөр чыгат. Бул сүрөттөрдө кайсы кесип ээси экендигин жана ал кесиптин ээси эмне жумуш аткараары тууралуу силер дептериңерге жазып чыккыла. Мисал үчүн, биринчи сүрөттө силер дарыгерди көрүп турасыңар. Бул дарыгер ал адамдарды дарылайт. Мына ушул тартипте калган сүрөттөрдү да жазып чыккыла. Демек, экинчи сүрөттө силер кайсы кесиптин ээсин көрүп турасыңар? Кийинки сүрөттөгү кесиптин ээси ким жана ал эмне жумуш аткарат? Кезектеги кесипти ким деп ойлойсуңар? Эгерде бул кесиптин ээсин таба албасаңар, анын колдонгон шаймандарын жана сүрөттөгү деталдарга маани берсек болот балдар. Мына ошондо биз ал кесиптин ээсин таба алабыз. Мына алдыңарга бардык сүрөттөр чыкты. Мына ошол сүрөттөрдү көрүп, кайсы кесиптин ээси экендигин, алардын эмне жумуш аткараарын жазып чыккыла. Балдар, мына силер бир канча кесип ээлерин көрдүңөр. Булардан башка дагы бир нече кесиптер бар. Мына ошол кесиптердин арасынан кайсы кесиптер эч качан актуалдуулугун жоготпойт деп ойлойсуңар? Ойлоп көргүлөчү. Тагыраак айтканда, коом өзгөрсө дагы, мезгилдер алмашса да, кайсы кесиптерге суроо талап күч болот? Кайсы кесип ээлери ар дайым актуалдуу болот? Ушул тууралуу ойлонуп көргүлө. Дүйнөдөгү эң мыкты 20 окуу жайынын катарын толуктаган АКШдагы Джонс Хопкинс университетинин профессору, педагогика илимдеринин кандидаты Алмаз Бейшеналиев учурда жана келечекте актуалдуу боло турган кесиптерди айтып берди. Алар энергетика багыты. Тагыраагы келечекте дүйнө эли күндөн жана шамалдан альтернативдүү энергия алууну билген адистерге муктаж болот. Медицина тармагы. Биз билген классикалык медицина адистерин эмес, жаңы багыттагы даттарды айыктыралган адистерге суроо талап өсөт. Мисалы, психология, неврохирургия, генетика багыттарын өздөштүргөн адистерге муктаждык пайда болот. Билим берүү тармагы дагы бөлүктүү тармактардын бири. Интерактивдүү методдорду колдонуу менен көп тилдүү жана көп багыттуу билим бере алган адистерге суроо талап өсөт. Үй чарбачылыгын өздөштүрүүдө заман талабы. Тактап айтканда, үйдө отуруп эле акча табуу маданиятын калыптандыруу зарыл. Инженердик технология тармагы эң актуалдуу тармак катары өтө тез өнүгүүдө. Бул тармактын ичинде да улам жаңы багыттар пайда болууда. Кыргызстандагы эң жаш профессор дүйнөлүк чоң компаниялар диплом талап кылууну токтотуп жатканын кошумчалап, келечекте кесип ээлеринде сөзсүз болушу керек болгон сапаттарды тизмелеп берди. Алар ийкемдүүлүк, критикалык ой жүгүртүү, жаратмандык, коммуникативдүүлүк,
универсалдуулукка умтулган сапаттар деп белгилейт. Силер жогоруда видеодо көргөндөй, Алмазбек Бейшеналиев дүйнөдөгү топ 20 жогорку окуу жайларынын катарын толуктаган Америка Кошмо Штаттарындагы Джон Хопкинс университетинин профессору, ал эми жакында дайындалган Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри. Мына ушул кишинин айтуусу боюнча силер бир канча кесиптердин актуалдуу болорун, дүйнө жүзүндө, Кыргызстанда актуалдуу боло турган кесиптер жөнүндө маалымат алдыңар. Эми мына ушул видеодон көргөндөн кийин төмөнкү суроолорго жооп бергиле. Эмне себептен адамзат келечекте күндөн жана шамалдан альтернативалык негизде энергетика алууга муктаж болот деп ойлойсуңар? Психология адистигинин адамдар үчүн канчалык маанилүүлүгү бар? Бул кесип дегеле адамдар үчүн керекпи? Же зарылчылыгы жокпу? Эмне үчүн экендигин оюңарды далилдеп көргүлө. Көп багыттуу билим бере ала турган мугалимдер деп кандай адистерди айтсак болот? Анда балдар, учурда жана келечекте актуалдуу боло турган кесиптер деп төмөнкүлөрдү санап өттү Алмазбек Бейшеналиев. Биринчиси энергетика багыты. Демек, келечекте дүйнө жүзүндө күндөн жана шамалдан альтернативалык негизде энергетика, электроэнергиясын ала турган кесиптер актуалдуу болот дейт. Медицина тармагы. Демек, бул тармакта азыркы учурдагыдай классикалык медицина эмес, жаңы багыттагы дарстарды аныктай турган генетика, нейрохирургия, психология сыяктуу адистиктерге суроо талап күч болот дейт. Билим берүү тармагы балдар эч качан актуалдуулугун жоготпой турган тармак. Бирок келечекте интерактивдүү методдор менен колдонуп сабак өткөн жана көп тилдүү, көп тармактуу мугалимдерге суроо талап күчөт дейт. Ошондой эле үй чарбачылыгы, мында балдар, үй шартында эле отуруп акча таба ала турган адистерге суроо талап күч болот. Ошондой эле инженердик технологияда азыркы учурда дүйнө жүзүндө дүркүрөп өсүп өнүгүп жаткан IT технологиясы, IT тармагын мыкты өздөштүргөн кесиптерге суроо талап күч болот дейт. Ал эми Алмазбек Бейшеналиев ошол эле сөзүндө азыркы учурда дүйнөдөгү чоң компаниялар адистерден диплом талап кылуунун ордуна башка сапаттарды талап кылып жатат дейт. Бул келечектеги кесип ээлеринин сапаттары кандай болуш керек деген жөнүндө төмөнкүлөрдү айтып өттү. Икемдүүлүк, сынчыл ой жүгүртө билүү, жаратмандык, коммуникативдүүлүк жана универсалдуулук. Эми ойлоп көргүлө балдар. Бул сапаттар кандай сапаттар болушу мүмкүн? Ар бирине токтолуп, ой жүгүртүп көргүлө. Силерде бул сапаттардын кайсы бири бар? Анда бул сапаттардын ар бирине бирден токтолуп өтөлү. Икемдүүлүк. Икемдүүлүк дегенде балдар силер ыкчамдык, элпектик жана абалга бат ыңгайлашып кетүүнү түшүнүшүңөр керек. Бардык кесип ээлери кандай гана шарт болбосун, ошол шартка бат ыңгайлашып кете алышы керек. Критикалык ой жүгүртүү. Мында балдар, эмнеге ишенүү керек же кандай чара көрүү керек деген чечимге багытталган рационалдуу аңдап түшүнүү менен жүрө турган ой жүгүртүү. Мында бардык эле маалыматтарга ишене бербей, ошол маалыматтын чын же төгүн экендигин тактап, аныктап, андан кийин бир чечимдерди чыгарышыбыз керек экен. Жаратмандык. Бул балдар жаңы нерселерди ойлоп таба билүү, креативдүүлүк, адамдардан башкачараак ойлоно алуу деген болосун. Кийинкиси коммуникативдүүлүк. Бул албетте адамдын баарлашууга болгон жөндөмдүүлүгү. Кайсы гана мекеме, ишкана, фирма, компания болбосун, адамдар менен бат эле тил табышып, бат эле сүйлөшүп кете ала турган адистерди баалашат. Ал эми акыркысы универсалдуулук. Бул ар тараптуу жөндөмдүүлүк. Тагыраак айтканда, бир эле учурда бир нече ишти аткара билүү же көп багыттуу иштерди аткара алуу жөндөмдүүлүгү универсалдуулук болуп саналат. Демек,
мына ушул сапаттагы адамдар келечекте сөзсүз өзүнүн кесипкөй мыкты адис экендигин көрсөтө алат. Анда балдар, сөздүк жумуштарды аткарып көрөбүз. Төмөнкү сөздөрдүн маанилерин чечмелеп көргүлө, алар кандай маанини түшүндүрөрүн ойлонгула. Мүмкүнчүлүк, тажрыйба, кесипкөй, көп багыттуу. Бул сөздөрдүн маанисин ойлонуп көргүлө. Анда балдар, сөздүк менен чогуу иштейбиз. Эгерде сөздөрдүн маанилерин тапкан болсоңор, анда салыштырып көргүлө. Мүмкүнчүлүк бир ишти аткаруу үчүн болгон, мүмкүн болгон шарт, абал. Тажрыйба практика жүзүндө өздөштүрүлгөн билимдин жыйындысы. Кесипкөй өз кесибинин мыктысы. Көп багыттуу, ар тараптуулук. Үйгө тапшырма алгыла. Үйдөн мен тандаган кесип деген темада видео репортаж жасайсыңар балдар. Видео репортажыңарда бул кесипти эмне үчүн тандадым? Ал кесиптин оң жана терс жактары кайсылар? Ошондой эле менин мүнөзүмө бул кесип дал келеби? Мына ушул суроолорду камтып, 2-3 мүнөттүк реч даярдайсыңар жана ал речти видеого тартасыңар өзүңөрдө. Үй тапшырманы баалоодо төмөнкүлөрдү эске алып койгула. Тексти кыргызча туура такалбай айта алганыңар, темага карата ой пикириңерди далилдүү айта алганыңар, ошондой эле видео тартуу учурунда чыгармачылыгыңар жана креативдүүлүк эске алынат. Кайтарым байланышы үчүн балдар, эгерде силерге сабак түшүнүктүү болгон болсо, биринчи быйтыкчаны, ал эми темага түшүнбөй калсаңар, экинчи быйтыкчаны коюп койсоңор болот. Мына ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты балдар. Кийинки сабактардан жүз көрүшкөнгө чейин сак саламатта тургула.